Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Оштогу Кыргызстан, Өзбекстан достук чек аранын жанына жайгашкан Сүрөт Таш деген айылдабыз. Сүрөт Таштан бул чыгарылышта ошол Ростовдон келген оригинал таварлору менен таза кандуу дончак сатууга чыгып турат. Бул өспүрүмдүн ээси Исламдан бул чыгарылышта бир алдыдагы дончак менен дагы бир минги чоң ат, достор, сатууга чыгып турат. Эгерде жакса, достор, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Исламбай, ассаламу алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Байлап коет окшойсуң, а? Көп эле чарч нерсе экен. Иштер жакшыбы? Дончакты сатууга чыгардың? Чыгардык. Ислам, канча болду сага келгенине? 2 ай болот, аке, бир айдан өттү. Бир айдан өттү. Табурлары оригинал ошондо? Оригинал. Оригинал. Өзүнүкү, Ростовдо басылган. Бишкектен келген аке. Сала Бишкектен келген. Ростовдон келген. Ростовдон Бишкекке келген деген, а? Мына, достор, таза кандуу дончак издегендер. Өзү дагы золотый цветте. Жок. Эме, жашы тууралуу кана табуросунда жазылып турабы? 21 болсо бышты экен да? Бышты. Жазгы акси болуп калабы? Акси болот, а? Мына табуросун көрүп алыңыздар, достор, мынакей. Өздөрү үйрөтүп алат. Өздөрү үйрөтөт, мени үйрөтөт деген, а? А, достор. Бул эми эртең асыйга өтүп жонорсо керек, а, дагы кичине. Мына субагайлыгы, узундугу. Машалла, машалла. Туяктарында айып жокпу? Жок, таптаза. Таптаза баары. Ислам, бою канча чыгат? 65, аке. 1.65, а? Өлчөп алат. Өлчөп ала береби? 65ине жооппу? Жок. Аке, достор. Дончак. Баасын айтабызбы? Ислам катуураак катуураак сүйлөй берген. 10 000 кеми бар, аке. 10 000 доллар кеми бар. Соодалашабызбы? Соодалашабыз. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. 10 000 доллар кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөбүз. Исламбекте дагы бир минги ат бар азыр. Алда келип калдык окшойт, а, Ислам, а? Көрсөтүүнү баштайлыбы? Кетти. Достор, экинчи номердеги Исламдын тору кашкасын көрсөтөйүн. Тору кашка, машалла, бир бою дагы чоң, субагай нерсе экен. Аттын азыр сиздерге мүнөздөмөсүн сурайбыз. Баасы сөзсүз түрдө айтылат. Исламдын алдагы номерлерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрөбүз. Ислам, ат тууралуу мүнөздөмө бере элек, а? Жашы тууралуу айтып биринчи. 3 жаш болду, аке. Үчтүбү бул, а? 3төн 4кө өттү, аке. Азы барбы, жокпу? Жок, аке. Азы жокпу? Азы жок. Ошондо жазга чыгып асый болот экен да, жаңы асый, а? Асый болот экен да. Жаңы үйрөнчүк, аке. Жаңы үйрөнчүк. Эми минип баштадыңар. А? Бишкектен келген бу. Бишкектен келген. Эми улагы пешене, а? Үйрөткөн адамга мүмкүн улагы күчтүү чыгып береби, улагы күчтүү чыгып береби, пешене бул жак, а? Пешене, аке. Бир палваны келиш керек экен да, а? Түз бастырып койчу, Ислам. Тарбия келип калдыбы? Анакей. Ана, достор. Бери кайтарып кой. Зардасын бир-бир көрүп кой, а. Бери кайтарып кой. Ислам, бою канча чыгат? 65, аке. 1.65. 65. Ден соолугунда айып жокпу? Жок, аке. Баары жолу таза. Колу баары жолу. Көкүрөктүн кеңдигин бир көрсөтөйүн, достор, мынакей. Мына туяктарында айып жокпу? Жок. Айып жок, а? Текшерип ала берет. Текшерип ала берет. Кандай кармаганга мүнөзү? Жоошпу? Жеп ичинде? Жеп ичинде айып жок. Айып жок, а? Мына, достор, Исламга Келгенде дагы мындай, кандай десем, куру кетпей турган чыгарылыш болуп атат. Кааласаңыздар, дончакты көрөсүздөр, кааласаңыздар, мына алдыдагы тору кашка быштыны көрөсүздөр. Экөө тең эсебинде бышты экен. Берги дончакты мени үйрөтүп алсаңыздар болот. Ислам, эми укам, бир баасын келиштирип айталы, а, тору кашканын. Aka, 6000, aka. 6000 доллар. Экөө биригип 16 000 доллардын тегерегинде баа айтылды. Келип соодалашасыздар. Кааласаңыздар, экөө Кылып беребиз, ака. Экөөнү алганга дагы түшүп бересиң, а? Экөөнү бир адам алып калса, муну да. 6000 доллар кеми бар. Соодалашабыз, баалашабыз. Анан Достук чек аранын жанында, эгерде коңшу өлкөдөн, Өзбекстандан көрөм дегендер болсо, чек арадан чыгып эле көрсөңүздөр болот. Сүрөт айылына келип соодалашып ала бересиздер. Доставкалар сөзсүз түрдө уюштурулат. Анан айтылган бааларынан кеми болот. Ислам, чыгарылышты жыйынтыктайлы, укам, а? А? Чыгарылыш жыйынтыктай, соодаңа береке. Бир ат алам деген адам келсин, соодалашыңыздар, достор. Баалашыңыздар, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.